Улуу жеңиштин 74 жылдыгын улай жүздөгөн жуптар жеңиш аянтында жеңиш вальсын бийлешти. Бул акция Евразиялыктар жаңы толкун фонду тарабынан быйыл 5-чи рет уюштурулууда. Салткайдан калган иш-чара тууралуу Айдар Темиралиев кененирээк. Бул күндү Утурлай жеңиш аянтында ар жыл сайын жүздөгөн жуптан турган жаштар жеңиш вальс бийин бийлешет. Иш-чаранын максаты кийинки өсүп келе жаткан жаштарды мекенчилдикке үндөө жана улуу ата мекендик согушта элдик көрсөткөн ата-апалардын жасаган элдиктерин урматтоого чакырат. Шаар тургундары үчүн майрамдык салтанат Бишкек шаардык мэриясы тарабынан даярдалган. Шаарыбыздын ошол тургундарына жана конокторуна ошол биздин шаардык маданият башкармалыгынын күчү менен майрамдык концерт берип жатат. Андан сырткары эми бизде шаарыбызда 4 райондо өз өзүнчө да иш-чаралар өткөндө буга чейин болуп өттү. Ошол биздин Улуу Отан мекендик согуштун катышуучулары менен тылавиктери менен баягы ал жерде категориясы көп да, ошонун баары кошулуп мероприятие болуп, андан сырткары мынакей биздин управление соцразвития дегенибиз бар. Алар мынакей ар бир катышкан ошол ветерандарга жана андай ошол где-то 1000-ден ашык кишиге ошол баягы единовременный социальный выплата төлөп берди да. Минута молчания. Не забывайте о солдатах, вступившихся за честь страны. Не забывайте свист снарядов и будьте памяти верны. Не забывайте о солдатах, что бились из последних сил. В бинтах стонали медсабатах и так надеялись на мир. Но вновь солдат с больничной койки вставал и шел на честный бой. Не за награды был он стойкий, за край сражался свой родной. Не забывайте о солдатах. Тот миг, когда он погибал, не похоронкой скромной датой, молчание минутой стал. Бүгүн Борборкалада улуу жеңиштин 74 жылдыгына арналган майрамдык иш-чара жылдагыдан да масштабтуу өткөрүлүп жатат. Жеңиш аянтында бул майрамды Утурлай шаар тургундары жана келген коноктор үчүн атайын майрамдык концерт да уюштурулган. Элибиз өркүндөй берсин, өсө берсин, көбөйө берсин. Кыргызыбыз анын ичинен көп улуттуу элбиз да. Элдин баарына тынччылык каалайм. Согуш болбосун жер жүзүндө. Дайыма бактылуу болгула. Жаштар өскүлө, өнгүлө, өркүндөгүлө элибиз, Кыргызстаныбыз көтөрүлсүн. Баарыңарга ак жол. Баардыгына бүгүнкү жеңиш майрамы менен чын жүрөктөн кутуктайбыз. Баардыгына тынчтык каалайбыз. Мындан кийин мындай согуштар болбосун. Анан ошо эскерип өтүп кеткен аталарыбызды эскерип бүгүнкү маанайды көтөрүп эл менен чогуу бирге жүрүшкө чыктык. Ошол маанай жакшы, баардыгына тынчтык каалайм. Майрамды Утурлай кечки саат 6:00 жеңиш аянтында баардык шаар тургундарына жана келген меймандар үчүн атайын даярдалган чоң программадагы гала концерт уюштурулган. Анда Россиядан келген Голубые билеты тобу жана белгилүү эстрада ырчылары ыр сунушат. Майрамдык салтанат 6 мүнөткө созулган фейерверк менен жыйынтыкталмакчы. Айдар Темиралиев, Кенжебек Максат уулу, Пирамида.